Гисар пародасындағы 30 қойдың башын мінген ашырған Закир Уманов мал чарбачылығы менен алектенгеніне 22 жыл болды. Учырда 400-ден ашуын қойлорды бағып келеді. Көп малдың чығымы, жем-чөбі түйшік жаратқандықтан санын қысқарту ғарғасыз болған. Ошол себепті ашықшасын жергілікті базарға алып чығып сатып тұрады. 22 ел алдын 30 қойдан баштағанмын. 22 жыл мұрда 30 қойдан баштағанмын. Бұл қойлорға Тажикстандан қошқорлорды алып келіп көбейттім. Гисар пародасындағы қойлордың саны мінден ашты. Бирок көп сандағы қойлордың чығымы да көп болады деген. Ошол себепті азыр 400-ден ашқанын базарға сатып тұрам. Шуның үшін қазіргі күнге 400-ті қойым бар. Гисар пародасындағы қойлор Тажикстанның Гисар районына таандық. Түзілші жағынан чоң жана келішімді болғандықтан сатып алуға қызыққан қардарлар да көп. Жергілікті қойлорға салыштырмалы бағасы 3-4 есеге жоғары бағаланып, ет бағытында сатылады. Ошол эле учурда Кыргызстандын шартында багууга ыңгайлуу дешет малчылар. Бул койлорду айырмасы берге жайдары койлорго караганда айырмасы. Бул койлор биздин жергиликтүү пародадагы койлордон айырмасы чөптү ылгашпай жейт. Биздин шартка да ылайыктуу. Эт багытында болгондуктан жайдары койлорго салыштырмалуу. Базарда баасы да жогору. Бул койлорго жайдары койлорго караганда бул койду багасы кымбат келет. Кадамжай районунда 150 миңден ашуун майда мүйүздүү мал жандыктар болсо, анын миңден ашууну Гисар пародасындагы койлор. Асыл тукумдуу бул койлорду көбөйтүү боюнча эки фермердик чарба алектенип келет. Район башчысы жергиликтүү малдардын асылдуулугун жогорулатуу жана сандан сапатка өтүүгө жасалма уруктандыруу аракеттери да жүрүп жаткандыгын билдирди. Эки фермерлик чарбабыз бар. Бирөөсү Эркин деп аталат. Фермер чарбабыз бул асыл тукум деп. Булардын негизги азыркы аракети буларды ушул жасалма уруктандырууга дагы өтсөк дегенчи. Бир эле эме койлор эмес, азыр учурда райондо 17 жерде 20 мүйүздүү малдарды жасалма жол менен уруктандыруу пункттарыбыз ачылган. Ысык Көл, Талас, Чүй өрөөндөрүнөн ошол реестрге ишканалар кирип, ошолордон өндүрүлүп чыгарылган продукция сыртка чыгарылып атат да. Ошол муну уруктандырууну жолго койсок, элдин колундагы малдар жакшы сапатта ет өндүрүп, жакшы сапатта сүт өндүрүлсө, албетте биздин жарандарга да ушундай шарттар түзүлөт. Баткен облусунда малдарды жасалма уруктандыруу боюнча 10 жыл мурда пилоттук программа ишке кирип, Кадамжай районунда 5 пункт ачылган. Бирок эл аралык уюмдардын каржылоосу токтогондон соң бул аракеттер солгундап кеткен. Өткөн жылы 20 мүйүздүү малдарды жасалма уруктандыруу аркылуу Кадамжай районунда 166 төл алынган. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.